Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз Кара Балтадабыз, Улук мырзанын жаңы бүткөн сарайына келдик. Толук бүтүптүр. Бүгүн мына ачылышын кылып, сиздерге партия партиясы менен сатыла турган койлорду көрсөтүп беребиз. Мына, Улук мырзанын чарбасына береке, көрдүңүздөр. Мына, чарбаны келтирип, үйлөрдү келтирип, мына бул жак сарайларды да келтирип, мына, көрдүңүздөр. Могу жакты жаңы курду, буюрса, ишти кылып атат. Сиздер дагы кой багыңыздар. Улук мырза менен саламдашып алайын, андан кийин кандай койлор сатылат, кыскасы, бүт баарын сиздерге тааныштырып көрсөтөбүз. Салам алейкум. Алейкум ассалам, ассалам алейкум, жаамат. Жакшы, өзүң жакшы келип алдың дейм. Кудай кааласа, кут береке, Арашан кой чарбабызга кош келипсиздер. Буюрса, название ны өзү «Кут береке» деп койгонубуздун дагы себеби, чындыгында эле Арашан койлорунда бул кут бар, береке бар. Машалла. Кудай кааласа деп сонун биринчи. Чарбанын атын да келтирипсиз, сарайды да келтирипсиз, өзүңүз да келишкен кишисиз да. Рахмат, алла ыраазы болсун. Бисмилла, кирейли. Бисмилла деп туруп баштай беребиз. Мынау сарай жаңы бүттү. Өткөнкү чыгарылышта сизге канчалык чалдым, мага бир үч төрт киши чалды, ушул кишинин усталарын сурап берчи, анан кандай жол менен куруптур, эми кыскасы, сарайдын курулушуна кызыккандар болду да. Кудай кааласа, сарайдын Сизге деле чалгандар болсо керек. Чалып, азыр ушуну жасаган балдар азыр мына кошунаныкын жасап атат, буюрса. Эки усталарды жоготпоң, а? Иншалла, усталар сөзсүз, обязательно. Мына, баардыгы булар дагы съемный болду да, бул жагы кык толуп кетсе, бул көтөрүлө берет, буюрса. Болду, кыска обзор берип коюңузчу жаңы сарайыңыз боюнча, андан кийин койлорго. Кудай кааласа, кыска обзор. Ушу баардыгы 700 квадрат метр. Узун турасычы? Узун турасы, узуну 45, турасы 15 метр. Болду. Бул жерден ЗИЛ, баардык машина кенен чөптөрдү сеновал га таштай берет, буюрса. Бул жер болгону суукка кышындасы байланыштуу стяжка кыла албай калдык. Эми Брусчатка күн жылыса десеңиз, э. брусчатка кылабыз, буюрса. Брусчаткадан жок, мындай жазып, мына жерге дагычы брусчаткадан. Иншалла, Арашан жазабыз, кут коебуз. Кут береке чарбасы деп. Обязательно. Анан баардыгы съемный болду, буюрса. Неме? Болгону краска кыла албай Съемный, калдык краска, сууктан. Так, болду. Прозрачный. Легкий Полный. конструкция экен, Легкий почти. конструкция. Болду, түшүнүктүү. Ооба. Кыскасы, Азыркыга кургак турат баардыгы, бийик болгондуктан бул кургак турат. Негизгиси, жайында салкын болот, кышындасы жылуу болот, буюрса. Түшүнүктүү. Камералар сразу коюп болду. Баардык бурчунда, буюрса. Себеби бул камераларды койгонубуз, мына, койлор, кочкорлор кээде бошонуп кетет, кандай болуп калды, ошого өзүбүзгө койлор үчүн койдук негизи. Так, баштайлы эми. Бүгүн эмне сатабыз? Кудай Көрүүчүлөргө эмне кааласа, сунуштай аласыз? Көрүүчүлөргө, иншалла, баардыгы эле азыр жакшы бир үч төрт чыгарылышыбыз бар. Баардыгын эле көрсөткөнчө кетели, баасы келсе, баардыгы эле сатылбаган нерсе жок. Болду, түшүнүктүү. Ооба, келишим баада баштай Сол беребиз. жактан баштайбызбы, оң жактан Оң, мына баштайбызбы? ушул баштай беребиз, ушу чыгарылыштан баштап элечи. Биринчи клеткадан баштай беребиз. Баштай берели. Менимче, токтулар экен, а? Булар тумардын козулары, жаныбар. Тумардын ургач козулар экен. Кызыксаңыздар, баалары келишимди сүйлөшө беребиз дейт. Ясный сатылып, баалары айтыла тургандары өйдө жакта экен. Азыр ошол жактарга акырын жетебиз, күтүп туруңуздар, э. Бул Так. биринчи партия деп кете берели. Биринчи клетка дейчи. Биринчи клетка, ооба. Биринчи Биринчи клетка. клетка. Андан кийинки могу экинчи клетка, бул 80дин неберелери. Козулар экен, а? Козулар булар дагы баардыгы. Экөө буйруктун кыздары, калган баардыгы эми линия 80 бул жер. Линия 80, мына. Да. Светлая лар экен, а? Да, баардыгы. Токтуларды дагы бир дүң сүйлөшсөңүздөр болчу да экен. Кана, булар келишимдүү деп атат. Акырын акырын бизди сатыла тургандарга жеткизе бериңиз. Да, кудай кааласа, мынакей. О, мына. Бул Кочкорлор жака проход экен могу эртенчи. Бул жерге кочкорлорго проход. Бул жагы дагы мына келишимдүү баада, 10 баш бул жерде. Франкелдин неберелери, Сапаттын кыздары бар. Машалла, кулактуу кулактуу, сонун экен могуларчы. Мына ушу партияны алсаңыздар, күчтүү койлор боло турган партия экен. Үчүнчү клетка, кочкор проход дун жанындагы клетка деп чала бериңиздер, коркпой, кыжалат болбойчу. Кулактары келиштүү, бир экөөсү бар экен мына бурулгандар, калгандарында кулак шалпыят, кыскасы, э. Эми алар жашыраак, ол деле 20, 20дан жогору кетет. Анан мына жерден уже башталат. Кана, биринчи Үчүнчү сатыла турган ооба, сатыла биринчи турган партия. Козулар, ооба. Болду, айта бериң эми, кандай болот булар? Булардын баасы мындай, 1000 доллардан эле койдук. Кулактары 20, 21, 21,5га чейин. Машалла, мына реальный турушун көрсөтүп атабыз. Мына, 20, 21, 21,5га чейин дейт. Жашы быйылкы ургач козулар экен, 25тин козулары көрүнүп турат. Кыскасы, мындай жиликтери узун узун. Токтулар экен, баасы 1000 доллардан деди, дагы сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар. 3, 3, 8 баш экен жалпы. Мына ушулар сатылат, туугандар, сүйлөшө бересиздер. Баса мына, көрүп турасыздар, технический эме болуп калды. Кыскасы, буларды дагы сүйлөшсөңүздөр, мынаулар негизи узун узун козулар болот, байкап атасыздар. Мына мынауларга салыштырып карасаңыздар, билимсизден ушуларды кичине эттендириш керек экен. Ооба, бир аз. Жүндөрү Бир аз. жакшы кыркылыш керек экен. Кыскасы, келишет ушулар дагычы. Машалла. Сатыла тургандарды көрсөтүп кете бериң. Ооба, могу партия дагы бар. Толтура, Буюрса. Мояктарда. Ооба, мына сатыла Койлорбу? тургандар булар, койлор. Койлор, мынау койлор. Скриншот кылып WhatsAppтан таштайсыздар Улук акеге. Кичине кичине айдап коюңуздарчы ары бери. Могу кой өтө узун кой. Өтө узун, 92. Жирафа го мынау. Секирип түшө берсең. Аша бериңиздер, клеткаларды келтирип. Бою 92 ушул узун койдунчу. Эң бою кичинекей могу светлая кой экен, коркпой аласыздар, бирөөсү. 86 ушундай болуп калат ушулчу. Булар эми Калгандары эмне дейсиң? баардыгы. Канча жаштык койлор? Булар алты тиш, калганы төрт тиш, эки тиштер. Төрт тиш, эки тиш, алты. Жаш койлор баары элечи. Болду. Баардыгы боз, буюрса, баардыгы бүркүттөн. Буландинин баласынан, анан бүркүттөн. Блондиндин баласы светлый кочкор, мен көргөнмүн, анан бүркүт. Видеолорун Кулагы таштап менен беребиз. гармоносу Буюрса, узун. тактапчы, баардыгы тартылган. Болду, Кайсы түшүнүктүү. кой кайсы кочкордон качты, ошон үчүн баардык камералар коюлган. Беш баш экен, баасычы? Бааларын буларды 2000 доллардан сурап атабыз. Болду, 2000 доллардан. Ооба. Чоң чоң койлор экен, сүйлөшө бересиздер. Андан кийин мына сразу эле мына партияга келе берели анда. Чоң койлор бар экен да. Ооба, мына чоң койлор. О, мен өзүм кирип көрөйүнчү. Ооба. О, мынуну да келтириптир. Бул уже эшик акыр, ооба. Эшик акыр. Кана койлор, мына койлор, мына горбонос кулакты көрдүңүздөр, куйрук тик туйун деп калыптыр. Мына о, желини кичирээк экен али, демек, курсактуу кой экен. Буларга бар бир 2 айдын ичинде туйт да, буюрса, 2 ай, 1,5, 2 айда. Мыналар жаш окшойт, мыналар? Булар эки тиштер, эки тиш, эки тиш, эки тиш, аркылары төрт тиш, могу төрт тиш, аркы алты тишке которуп атат, экөө. Кыскасы, биринчи, экинчи, үчүнчү тууттар экен. Биринчи, экинчи, үчүнчү тууттар, ооба. Так, Бойлору баардыгы 90, 90 плюс. Мыналар жиликтүү жиликтүү чоң койлор экен. Булар да боз, кандай болуп калат? Булар баардыгы боз. Болду. Баардыгы бүркүттөн. Бул жерде экөө тумардан бар. Блондинден канча бар? Бул же блондинден бирөө эле, калганы бүркүт менен тумардан. Болду. Кыскасы, көрдүңүздөр, мыналар дагы вариантка жакшы койлор экен. Булардын баалары наркылардан кымбатыраак болуп калабы? Кымбатыраак, бааларын мындай курка үчтөн эле коюп атабыз. Так, ошондо жети баш экен? Ооба. Жети баш 3000 доллардан, 21 000 долларга сүйлөшөсүздөр. Булардын козулары деле 3000, 5000ден кеткен, буюрса, козу кочкорлору. Козусу сюрприз да, кыскасы. Ооба, козусу иншалла өздөрүн актайт. Жана мынау койго жакындаттым эле да, че то окшошпой калды. Катуу кой экен ошолчу, бою узун, кулагы жаткан кой экен. Булар эми, чынын айтайын, жакшыраак койлоруңуз экен, мындай че то бөлүп коюпсуз. Бияк эмне, элита клетка дейм? Баардыгы ошол бүркүттөн качкан, баардыгы элита клетка, баары эле элита клетка, бирок баардыгы эки тиштер бул жердечи. Жаштар? Жаштар. Жаш койлор, көрүп атасыздар. Мына о, кепшенген кулакты жана тияктан жакындатып көрсөттүм эле. Булар эми баягы баасы келишимдүү Булар окшойт, э? келишимдүү, булар келишимдүү. Бул жерде ошо 80дин неберелери, фокустан бар экөө, бирөө так. Бирөөсү эмне линия? Бирөө Вованыч. Вованыч. Дагы барбы, э? Вованыч оозго келбей атпайбы, Вованычтыкы бирөө, калганы почти 80, үчөө башка, баардыгы 80дики. Мыналар эми баягы келишимдүү баа экен. Булар келишимдүү Мына баа. келип көрүп, Ооба. тандап Булар көрүп уже сүйлөшөсүздөр. жакындагы боз да. Анан мыналар дагы бир 10-15 күндө, буюрса, бир аптадан баштап туйт. Азыр төл алып атабыз, буюрса, булар деле ошо келишимдүү баада болот. О, койдун куйругу зор экен, нары караганда куйругун. Могу нары кеткенде ошол 95 бою. Кайсы? Могу. Могу? Ошол 95 бою. Бул жер бүт 90дон жогорку койлор. Кана, тургулачы, көрсөтөйүн силерди. Болду, болду, мына туйун дептир мына койлорчу. Машалла. Ушу боз койлор дагы эң сулуу койлор болот баары бирчи. Бул жерде ошо линия Гулливер бар, лимондун кыздары бар, ушул жерде сапаттан бар. Бүркүттүн энеси мынал. Мынабулбу? Эң четтеги. Кайсынысы? Мына эң четтеги. Мынабул, а? Ошол бүркүттүн энеси. Бүркүттүн энеси экен, туугандар. Могул жерде бүт бочкообразный экен. Эң төрдөгү оң жактагы клетка, кирсеңиздерчи, ушул жерден келип жакшыларын тандап алып, сүйлөшүп кете бериңиздер. Бул жактар эми койго жараша келишимдүү. Ошондой. Азыр негизи сатыла турган үч партияны көрсөттүк, төргө келдик. Мына жактарда турат. Могулар сатылабы, сатылбайбы? Булар сатылат. Мына ушулар дагы эки тиш, төрт тиш. Аркы төртөө эки тиш, могу төрт тиштен алты тишке которуп атат ушул бирөө гана. Мына алдындагы бурулуп аткан кой. Булар буланин менен бүркүттөн бооз баардыгы. Беш баш. Беш баш. Жаш койлор, биринчи, экинчи тууттар, э? Биринчи, экинчи тууттар, ооба. Төрдө сол жактагы клетканы алышыңыздарды мен сунуштайм, анткени светлая, жаш, бойлору бийик бийик, куйруктары түшүп кетпеген клеткалар экен. Баасын бир айтып койсоңуз, зор болот эле да. Баалары эми буну 2,5 миң доллардан коюп берели. Болду. О, ана мына красотканы айттым да жаңы. Ох, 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 ана лимон цветтер, лимон партия деп чала бересиздер. Төртүнчү партия, ясный, сатыла турган эң төрдөгү сол жактагы деп туруп чала бересиздер, э. Болду, мына 2,5 миң доллардан деди. Азыр бүт клетканы көрсөтүп чыгабыз. Кана, көрүңүздөр, мыналар эмне? Мыналар деле, бул дагы сатылат буюрса. Булар сатылат экен. Жаштары кандай? Булар тумадан, анан тумардан бооз. Канча баш бул жерде? Бул жерде беш баш. Беш баш. Өзүм эсептеп койсом болмок. Ооба, беш баш бул жерде. Бул жерде баардыгы төрт тиш. Биринчи, экинчи. Ооба, биринчи, экинчи тууттар. Ошо аркы бирок алтынчысын которуп атат да башы. Ошол себеби жүнүн алып, уже чакалайдан айыкты. Ошо чакалай бир аз кыйнап койду корону, ошон үчүн сарай салынды. Эми ошону ачык эле айтып коелу, но түшүнбөгөндөр жүндөрү түшүп, куйруктары түшүп, бир кызыктай болуп, баягы беттери бузулушу, бул чакалай эми. Ооба, бери айдайсаң. Чакалай жанагы. Бирок оңолду, иншалла, баардыгы оңолду. Малды өлтүрө турган оору эмес эми чакалай, адамга да Моундай чыгат. бойлуу. Адамга да чыгат, малга да чыгат. Жана темир этке муну эми. Ошон үчүн могу кырып, тазалап, уже айыкты буюрса, ошо бир эки точкасы калды. Бул эми Кыргызстанда яшур болбогон короо, лишай, темир этки болбогон, яшур, ушул лишай болбогон короо жок, туурабы? Ооба. Яшур менен лишай болбогон короо жок. Бул эми жакшырат, өзүнө келет. Отработка, май сүйкөп койсо, чемиспрей же баягы. Ооба, булар уже келди өзүнө. Бунун баасын 1,5 миң доллардан коюп беребиз. Арзан экен, а? Мына арзан. Мындан дагы арзандары барбы? Бунун уже козулары сюрприз, подарка болот. Болду. Анан акция кылып беребиз, бул жаш койлор. 1,5 миң доллардан койду. Анан мына кара партия бар, бул жерде козулар. Келишкен. Машалла, могу ошо белый керместин кызы экөө, бирөө носорог, экөө эменики. Так. Мына кулактууңуз кайсы линия, мына? Могу. Мына. Бул белый кермес кулактуу. Белый кермес, э? Ооба. Болду, беш баш экен, туурабы? Кулагы ошол 21 плюс, калганынын баардыгы 20, 20 плюс, ошонуку 21 плюс. Болду. Кулактары каралар, подвать этпейт экен. Мынау бурулган кичинекейдин да кулагы вообще сонун экен. Жалбырак кулактар. Кыскасы, мына кара козу сүйүүчүлөр бар го. Ошол экөө, мына арканкы, ошол экөө классиканыкы. Классика, э? Линия классика. Эң катуусу мына ортодо экен, көрдүңүздөрбү, горбонос кулак жатыш. Мына мынау баштарычы, кара сүйүүчүлөр баарын алсаңыздар болот экен. Дүң канча баасы? Дүң 1,5 миңден эле коюп атабыз. 1,5 миң долларга. Мына кара сүйүүчүлөр, кара кой кылам дегендер вариантка көрүңүздөр. 1,5 миң доллардан беш баш, 7,5 миң доллар болуп калабы, э? Болду, кой, жүрө бериң. Эми бир аз соодасын беребиз. Анан бул жерде ошол супер акция, нары бери айдап койсоң. О, мына акция деп атат, а? Мынакей, бир козу кочкор бар, ошо кеткен козу кочкор. Аркы чекедеги ойноп аткан. Мына жарып кирген, ойноп аткан. Төртөөсү. Жаңы эле кошуп, ошону акция кылып берели дедик, кочкорду дагы и төртөөнү деле кошо эле баасын 50 миңден кое бердик. Болду, мынабу арзан коюлуп атат. Могу төрт ургаачы, көрдүңүздөр, э, мыноолордон калышпайт. Ушул супер акцияны мен алайын деп, бир эркекти кошуп алсаңыздар, беш баш 50 000 сомдон дедиңизби? 50 000. 250 000 сомго берет экен. Кана, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мынауну көрүңүздөр, аппак лимон цвет, мына. Ошол экөө тең эле мыкты, бир, эки, могу экөө дагы мыкты. Бул жер проход окшойт, э? Бул Өзү жер проход, э. Болду. Мына. Кана, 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 чыгарып көрсөтсөк да болот. Потому что Аркы сарайга кирип кетет да бул. Болду, бери айдай бериң эми. Кана, бери чыксынчы. Болду, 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 болду. Азыр нары Болду. көздөп качып кете берет бир. Качып кетеби? Ушул жерден мына Бери чыкканда тосуп. жакшылап көрсөтүп коеюн. Болду, мына. Ыйт. Оп, оп, мына эркеги мына. Тур. Кайра кирсин, болду, мына акцияны кармап көрсөттүк. калып атат. Мына өтө гигант козу болот ушулчу, билимсизденчи. Мына кирди, болду. Мунун ошо аркы сал чөртүрөөк да. Бул жерден ошол супер акция, 50 000ден кое бердик. Анан эми калганы бул жерден бул жагын көздөп кете берели. Үч клетканы көрсөтпөй калдык. Ушул үч клетка калып кетиптир. Жаш Бул жерде козулар. Жаш козулар. Бул жерде төртөө широкийдики бар, экөө атамандын неберелери, могу кичикейлери. Мынау? Мына могу менен ошо артындагысы. Анан Ошонун артына бурулуп атат. Ооба, бул жерде жаш козулар, ошон үчүн баардыгы. Төртөө ошо классикадан бар. Бул жерде бирөөнүн буту кичине ак болуп жүрбөйбү? Көрдүм, Ошол көрдүм. классика, башын ооба. салып турат темирге. Ооба, ошол классика, онун аркыныкы жаңы элеки кара козулар менен линиясы бир ошол. Мунуну атаман дедиңиз, э? Атаман ушул. Болду. Могу атаман. И он ал атаман. Аркы көзү мына кулагы шалпыйып келбеди, мына бир экинчи кетти мына Экинчи жака. ак шыйрактын артындагы. Мына ал, ошол атаман. Болду, түшүнүктүү. Булар дагы келишимдүү баада. Келишимдүү баада. Мына атаман. Жакшы козу экен, э? Атамандарды Мыкты. сатасызбы деп сурап көрө бериңиз. Ооба, ошондой. Бул жерде бул партиядагы тумандын козулары. Тумардын? Жок, туман, туман. Туман. Тумандыкы линия Гулливер болот. Линия Гулливер, тумандын козулары. Анан Быйыл экөө кургач үчөө козулар шырамдан экен. бар бул жерде. Шырам 80 линия беле? 80, шырам 80ники. Болду, түшүнүктүү. Бул партиядагы ошондой. Эми булардын партиясы менен келишим баада сүйлөшө келип беребиз. Көрөсүздөр, кайсынысы жакса сүйлөшөсүздөр. Может, бул аппагы жактыбы, мунусу жактыбы, көрө бересиздер, э. Улук мырзанын ушул бүгүнкү болгон баардык малын көрсөтүп атабыз. Мына клеткасы, сарайы Азыр бүтүптүр. кочкорлор бар буюрса, акыркысында азыр Болду, кочкорлордон бир көрсөтүп коелу, э. акция кылып беребиз. Арзаныраак баада эле. Мал издесеңиздер, ушул жерге келип көрө бересиздер, сатылат. Көрө бересиздер. Азыр бир төрт партияны точно сатылат деп жаштары, бааларын толук көрсөтүп берди. Кызыккандар болсо, ошону аласыздар. А эгер башкаларын жакшыраагын алам десеңиздер, анда дагы келип көрө бересиздер. Варианттар менен көрсөттүк, э. Ооба, буюрса азыр кочкорлорду чыгара калсын балдар. Кочкорлорду көрсөтө калалы. Азыр мына кочкорлорду чыгарып даярдап атат. Кыскача мазмун берип коеюн, э. Мен жана адаштым. Жалпы жети партия экен, жети партия сатыла турган, так баалары айтылгандарчы. Мисалы, могу жакта эки партия турат, э. Могу жакта беш партия, мына акциялар мененчи. Мисалы, могулорду көрсөттүк биринчи партия деп. То есть сатыла турган биринчи партия деп, мына могулорду көрүп чала бересиздер. Мына кулагым эмне дейт, мисалы үчүн, мына. Өзүн сатса, кана, сразу алыш керек. Мына стойканы көрдүңүздөрбү, мына козунун. Кулак жатышын караңыздар, горбоносу өтө сонун, кочкордук кандай болуп мына. Баягы айттым го, мына кулактардын партиясы биринчи партия деп чала бересиздер мына. Кыскасы, желательно могу скриншот кылып, мисалы үчүн, мына экинчи партияны аласыздарбы, арзаныраак 1000 доллардан деп, э. Скрин кылып тартып таштай бересиздер. Анан супер акцияны билесиздер, караларды билесиздер. Анан беш баш биринчи койду билесиздер. Андан кийин мыноолорду көрсөттүк, э, сатылат деп. Мына 3000 доллардан койду. Мынау эки партия койду көрсөтүп берди. Мына мыналар 1500 доллардан деди. А могу светлая апельсин партия деп тартсаңыздар болот мына. Көрдүңүздөрбү? Действительно аппак партия экен. Буларды эки жарымдан койдуңузбу же бир жарымдан койдуңузбу? Эки жарымдан койдук, ооба. Эки жарымдан, э, мына. Ушинтип чала бересиздер тактапчы. Эми баягы көпчүлүккө жооп бергенде баш айланып калат да, туурабы? Ооба, эми сохранить этип таштала турган болот да, буюрса ошентип. Ушинтип чала бересиздер. Мына караларды дагы айттым мына. Кара мынау баягы жаткан вообще катуу экен. Бирок башкалары да бирак эмес. Анткени мыналардын кулактарын караңыздар. Эң начарлары дегендердин кулактары ушулар экен. Кыскасы, кара сүйүүчүлөр, мисалы, мынау караны караңыздар, э. Кандай сонун козу, кулак баштарычы. Эң кулагы кыска мынау экен. Бул денеси мындай черный бриллиант, денеси узун козу болот экен да. Кыскасы, бешөөнү алып бир баксаңыздар болот экен, кара сүйүүчүлөр. Каранын мындай тандалгандары экен да, билесиздер го, Чүйдө кара арзан. Кара көп. Кочкорлор чыкты. 3, 3, 6, Жети баш кочкор чыгыптыр. Биринчи ушулардан баштай берели. Ой, ой, секирбе, секирбе. Так, куйруктары тик, жаш кочкор экен, э? Ары бери айландырайын. Сайып атат, буюрса. О, коңкосу келишти, мына коңко. Биринчи кочкор, экстерьери жакшы, куйругу тик, разрези менен. Коңкосун көрдүңүздөр. Параметрлерин айтың. Параметрлери метр таза, бою метр, кулак 21. Линия кандай болуп калат? Тишке жаңы которуп атат, буюрса. Эки тишке жаңы которуп атат, э? Великолепный небереси, линия. Линия великолепный. Бааларын айтабыз же келишимдүү кандай болот? Бааларын эми мындай келишебиз мунучу, айтсак деле болот, бирок келишимдүү. Кана, баш жагынын кандай көрүнүшүн бир көрсөтүп коеюн, э. Биринчи кочкор ушул кочкор. Куйрук жагындагы, ох, мына куйрук жактары, э, көрүп коюңуздар. Бияктар чече берсин, биз кете берели анда, э. Монун дагы жагы узун экен, коңкосу да жакшы экен өзү, мындай бульдозер сыяктуу кочкор экен, э. Так, линия кандай? Линиясы шарпейдин небереси. Линия шарпей. Эки тишке жаңы которду бул дагы. Эки тишке жаңы которуптур. Параметрлерин кандай десек болот? Параметр кулак 20 таза, бою 96. Таза. Түшүнүктүү, мына. Метр. Куйрук жагын көрсөтөйүн. Бере бер, өзүң эле бер. Бул жерден эми өлчөш кыйын да, сөзүнүн ачыгычы. Кулагын өлчөп коелу, 20 таза. Болду, түшүнүктүү. Качар. Бою эми 95тин ары берсе экен да, э? Тегереги. Болду, стойка катуу экен, алды жагы аттын стойкасындай. Мына жүнү кыркылган, куйругу четкий разрез менен, э, томолок куйрук. Мына, жаш кочкор экен, э, бул, э? Жаш кочкор, Мелбургдун баласы. Бландиндин небереси. Бландиндин небереси. Мелбургдун баласы. Мелбургду эми билгендер билет, Бландиндин эң атактуу балдарынан бири, ошо Мелбургдун эркек козусу экен, э? Да. Канча айлык? Бул уже 7,5, 7,5, 8 айлык кетип атат. Болду, түшүнүктүү. Узун кочкор экен. Мелбург өзү өтө узун кочкор, туугандар. Булчу? Деле баа келишимдүү. Келишимдүү, э, булардын баалары айтылса, айтып кете бериң. Бааларынчы ошол жерден сразу ана экинчисин акция кылып коелу да. А, мынуну айтың. Шарпейди экен. Ушуну 1,5 миң доллар кылып коелу сразу да. Болду, 1,5 миң доллар. Акция коюп берели ушу кочкорлордун арасынан. Болду, сүйлөшөсүздөр. 1,5 миң долларга койду, ушуну сатат экен, э? Да. Шарпей линия. Баардыгы ошо келишимдүү баасы сатылат. Бул эмне линия? Бул блондин. Бул дагы блондин, э? Ооба. Линия блондин. Мына, көрдүңүздөрбү, экстерьерде. Көздөрдүн. Козырь, э, козырь мына. Баласы, то есть. Козырь деген кочкор менен Мелбург деген кочкор эгиз. Мына, ошондой эгиздин линиялары. Блондин, козырь менен блондин и козырь менен Мелбург эгиз кочкорлор, блондиндин балдары. Ана, бул баалар айтылабы, кандай болот? Баалары эми экөөнүкүн мындай 10дон сурай берели. Экөөнүкүн, э? Келишебиз, 10дон сурай берели. Сүйлөшөсүздөр. Бул деле козу кочкор, э? Бул дагы козу кочкор, 7,5 ай болуп калды. Мына эң жашы окшойт, э, жашы боюнча. Эң жашы, 6 айдан өтүп атат. Широкийдин небереси. Узун жираф кочкор болот экен, э? Да. Мына, реально узун куйругу, компактный. Кулак. Кулак жатышы жакшы экен, э? 22 таза, костяктары мощный. Бул Узун деле экен. баасын көп деле эмес, 2,5 миң доллар сурап атабыз. 2,5 миң доллар сурап. Кулагы аябай жакшы, коңкосу шакектен, 22 таза. Бирөө кармап берсе, сонун болот эле. Шакекке койсоң, 22 плюс. Болду, болду, кулагы жатышы да сонун экен. Так, баа айтасызбы, айтпайсызбы? Айттык, 2,5 миң. Болду, 2,5 миң доллар, э. Жаш кочкор, кага маалыматты ээсине сурайсыздар. Кара кочкор, широкий кочкор. Бул дагы кулак 22,5, баш аябай чоң, 8 айдан өтүп атат. Бул жаш кочкор, мен бир төрт тиш деп ойлопмун. Разрез дагы мыкты. Буну как раз мына каралар менен кошо бир партия алса, ким Мына. алам десе. Мыналар менен Линия сүйлөшөсүздөр, э? 80, Виконттун баласы. Болду. Линия 80, сүйлөшөбүз. Кулагы 22,5. Как раз караларга коебуз да, өзүбүз кармап отурабыз, бирок азыр баасы келсе, бере берели деп атабыз. Өтө жоон жолпу кочкор экен. Бойлору примерно канча чыгат мунун? Бойлору берсек, мына көрчү, жошураак эле болуп, түшүн тартып берчи. Мындай эле койсоң. Эметип аткан. Стойкада кубат экен. Плюс да. 80 каерде турат мына? О, 90 турат. Мына бул 90дун ары берисинде кочкор экен. 91, 92. Болду, түшүнүктүү. 90. Кулак жатышы өтө зор экен, э? Кулак жатышы аябай жакшы. Эй. Берсең, сен өзүң кармап эле аласың. Мына. Полбон кочкор экен. Мына кулак. 22 плюс. Болду. Жарым. Болду, коюп жибериңиздер, э? Болду, ушун менен продажабыз бүттү. А, болду ушун Кочкорлор, менен, э? Анан азыр иштеп аткан кочкорлорду көрсөтүп коелу. Жаңы элеки койлорго могу буланин түзө түз баласы ушудан качып атат буюрса. Буланинин баласы. Ушудан, анан ошо сарайдын ичинде бүркүттөн. Ондогон анан Бүркүттө тигине бери чыгып атат, көрдүңүздөр. Мына, болду, туугандар, э? Ушул кочкорлордон Основном ар жагында тумар менен пума бар. Болду. Мунун баасын канча дедиңиз эле? Бунун баасын эми келишебиз дедик. А, Могу келишимдүү. койлор менен бир алса, арзаныраак кылып берем, Мына өзүн олар алса, Кыскасы, бул жагын тегерегин сурай беребиз. Болду. Бирге алса, Түшүрүп беребиз бааларынчы. Сүйлөшөсүз. Любойун сүйлөшүп көрөсүздөр. Жаккан болсо аласыздар. Кочкорлорду да бир четтен тарттык. Көрөсүздөр, э? Ушулар сатыла тургандар. Ошол бирөө гана иштеп атат, аны жөн эле койдук. Анан дагы бир буланиндин баласы бар. Ол азыр ичинен бир көрсөтүп койсок болот. Буланинин прямой баласы каягында? База ал ичинде да. Болду. Буланинин баласы ушул, э? Буланиндин баласы. Алдыңызбы муну? Ооба, эки тиш. Узуну 1,60 экен эсен. Бою 1 метр 4 сантиметр азыр ушу турушунда. Бул койдо жүрүппү, э? Бул койдо жүрүптүр. Өтө рабочий формада экен, э? Ооба, аябай талкаланган да. Биз бирөөнү качырдык, бирок кайра азыр багууга киргиздик. Бирөөнү качырдык. Түшүндүм. Түшүндүм мына. Разрез Куйрук жагы. баардыгы мыкты ордунда. Ушуну иштетейин деп атасызбы эми? Эми ушуну костякка иштетиш керек. Мына бөлүң, бери тартып чыккан. Өтө мыкты экен. Буланинин баласы экен, э? Ооба. Окшошот экен буланинге, өтө окшошот экен. Камакта. Бирок узун экен, э, эмнегедир, э? Узун, узун, узун. Жакшы, жакшы кочкор алыпсыз. Иштетиңиздер. Ооба, буюрса, буну бир ай багабыз. 15-20 күндө ордуна келип калат. Бул мурунку келгенде жок эле, э? Жок. Болду. Жакында эле келди. Азыр бир койду пробникте өзүбүзгө да бир токтоттук. Болду, Бирок түшүндүм. өзүбүзгө иштетебиз ана чоң койлоргочу. Жакшы экен, мынау буланиниңиздин баласы жакшы экен. Бою Кана, метр 4. блондин. Эки тиш. Блондин. Мындай. Машалла. Кана. Камактабай, болду. Болду, э, бул өзү кичине эме экен да, колго жогураак экен. Алып кире берсин. Алып кире. Жакшы кочкор экен. Анан бүркүттөн, тумардан, пумадан качкан койлордун көпчүлүгү. Анан ошо жаңы элеки аркы буланинин баласын ошодон көпчүлүгү качты. Биринчидеги. Ошол чыгарылышыбыз бүттү. Сага дагы Алла ыраазы болсун. Көрүүчүлөргө дагы, баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, ушул койдо береке бар, кой багыңыздар. Ассаламу алейкум.